Ассалому алейкум, урматтуу Москвадагы мекендештер! Сиздер менен кайрадан эле Москабар, элге жардам чыгарылышы. Эгерде сизге жардам керек болсо, анда биздин Телеграм каналга Москабарга жазыңыз же болбосо WhatsAppтан жазсаңыз болот: 8 925 245 89 79. Ассалому алейкум, урматтуу Москвадагы мекендештер! Амансыздарбы? Сиздер менен кайрадан эле Москабар, элге жардам. Туугандар, бүгүн 1-март, жаздын биринчи күнү. Учурда биз полиция бөлүмүндө турабыз. Бул жерге келгенибиздин себеби биздин бир тууганыбыз өткөндөгү Мытищидеги регистрация боюнча подтверждение сурап атат, ишканадан подтверждение берип койгуңуздар деп сурангандыктан, атайын ушул полиция бөлүмүнөн документин текшерип, базасын текшерип, подтверждениясын азыр жөнөтүп койдук. Сиздерге дагы бир көрсөтүп коюуну туура таптык, себеби бул дагы жардам болуп калар. Таза документтин баардыгын бир сиздерге доказательство катары көрсөтүп коеюн. Мына, туугандар, көрүп турганыңыздар, регистрациянын датасы, мына, келген датасы 23-январь 2020-жылы келген экен. Негизи коюлган датасы, мына, 06.02.23. Коюлган датасы 6-февралда коюлган, 23-жыл. Туугандар, мына, бүтө турган датасы 3-февраль 2024-жыл. Организация аркылуу коюлду. Мына, туугандар, көрдүңүздөрбү? Андыктан эгерде сиздерге продление керек болгон болсо, менин личный WhatsAppыма жаза бериңиздер болот: 8 925 245 89 79. Менин личный номерим, WhatsAppтан жазыңыздар. Туугандар, Москвада өзүңүздөргө сак, документиңиздерге так болуңуздар. Туугандар, аман жүрүңүздөр, алданбаңыздар. Туугандар, элге жардам чыгарылышынын демөөчүсү 8 926 920 51 51, 8 965 400 02 93. Бул жигит границага өзү до конца кирип чыгат, жолдо кадимкидей жардам берет, документтерди өзү бүтүрүп берет, черный список, ары бери полный текшерип берет. Андан сырткары ишеничтүү, көп жылдан бери каттаган жигит. Кайрылыңыздар.